Олимпиада ойындарынын коло медалинин жеңүүчүсү Сатынкул Жуманазаровдун жаркын элесине арналган марафондо жалпысынан 3000 ашык жөөгүлүк катышып жатат. Алардын арасында коңшу Казакстан, Өзбекстан өлкөлөрүнөн тартып алыскы Германия жана Австрия өлкөлөрүнөн келген тажрыйбалуу спортчулар менен катар жөнөкөй спорт сүйүүчүлөрү дагы күч сынашууда. Ысык Көл облусунун Чолпон Ата шаарында Шанхай кызматташтык уюмунун 8-нчи эл аралык Ысык Көл марафону өткөрүлдү. Аталган марафон Олимпиада оюндарынын коло медалинин жеңүүчүсү Сатымкул Жуманазаровдун жаркын элесине арналган. Анда жалпысынан 27 өлкөдөн келген 3000 ашык спортчу 42-21 километр аралыкка чуркаса, жарым марафондо 10 жана 3 километр чакырымды басып өтүштү. Жөөгүлүктөр Чолпон Ата шаарынын ат майданынан Корумду айылына чейин чуркашты. Эл аралык марафондун ачылыш аземине оор атлетика боюнча Олимпиада оюндарынын жеңүүчүсү, дүйнөнүн 4 жолку, Европанын 2 жолку чемпиону Каныбек Османалиев жана Сатымкул Жуманазаровдун жубайы Сүйүмбүбү Жуманазарова дагы катышты. Ушу Сатымкулдун атына ушу байге уюштуруп чуркап атканы мени дагы аябай толкунданбай койбойт. Анткени экөөбүз чогуу Москвада ушул кыргыз элинин намысын, бүткүл Советтер Союзунун спорттон намысын коргоп, чогуу колтукташып жүрүп, эми азыр жаныбызда жок Сатымкул. Бирок жок болсо дагы Саткендин кылып кеткен иши түбөлүктүү. Аябай кубанычтабыз. Жылына бир жолу биздин үй үчүн, үй бүлөбүз үчүн майрам. Бүгүнкү чоң майрамга аябай кубанып атабыз. Эл аралык марафондо жаш балдардан тартып 80 жаштан ашкан спорт сүйүүчүлөрү дагы катышты. Алардын алды Азиянын чемпиону болсо, көпчүлүгү марафондо алгачкы ирет чуркап жаткандар. Жакшы деңгээлде айтсак болот. Анткени системанын баары дүйнөлүк деңгээлге туура келген марафондун эрежеси менен баары коюлган. Өзүңүздөр көргөндөр, чип системада иштеп атат. Ар бир чуркаган аралыкка ошондой коюлган. Это высочайшее. Уже мы приближаемся к Бостонскому марафону. Вот.